Саламатсыңар ба, қымбаттуу окуучуларым. Эне тили эл жараткан адабият. Эне тили эң негизги маданият дегендей, кыргыздын кылым картып келген кыргыз тили болгон сабагын баштасак. Балдар, маанайыңар кандай? Силер жылмайсаңар, аалам жылмаят. Дайыма маанайыңар жарык болушун каалайм. Балдар, экрандагы сүрөттөрдөн эмнелерди көрүп турасыңар? Өпкө, кекиртек, мурун, ооз, тиштерди көрүп турабыз, балдар. Булардын аткарган кызматтарын билесиңерби? Айталык, өпкө демалууну жөнгө салат. Мурун чыт билүүнү, ал эми тиш тамакты чайноону, тил болсо тамакты ирмеп жутууга ылайыкталган орган. Балдар, бул органдардын дагы кандай кызматтары бар? Биздин сабагыбызга тиешелүү. Албетте, булар тыбыштарды жазашат. Демек биз бүгүн өтө турган темабыз, балдар, кайталуу сабагы. Тыбыштар жана алардын үндүү үнсүз болуп бөлүнүшү. Бүгүнкү сабакта тыбыштар жана алардын үндүү үнсүз болуп бөлүнүшү боюнча алган билимдерин кайталайбыз. Ошондой эле тил илиминде үндүү, үнсүз тыбыштардын ордун айырмалап билебиз жана бышыктайбыз. Сөздөрдү туура айтуу менен тилибиздин баалуулугун, кадырлоого үйрөнөбүз. Балдар, силер жакшы билесиңер. Анткени башталгыч класстан бери эле окуп, үйрөнүп келе жатасыңар. Тыбыш деген эмне? Билебиз э, балдар? Тыбыш деген сөздөрдөгү айрым үндөр. Демек, тыбыш дегенибиз үн дегенди билдирет экен. Тыбыштар сүйлөө органдарынын кыймылына жараша пайда болот. Балдар, силер орус тилинде 33 тамга 36 тыбыш, ал эми англис тилинде 26 тамга 44 тыбыш бар экендигин билесиңер. Кыргыз тилинде канча тамга канча тыбыш бар? Билебизби, балдар? Азаматсыңар. Кыргыз тилинде 36 тамга 39 тыбыш бар. Балдар, эмне үчүн тамгалардан тыбыштардын саны көп? Мына биздин экранда кыргыз алфавити турат. Алфавитте 36 тамгабыз турат. Бул тамгалардын ичинен ажыратуу белгиси, ичкертүү белгилери тыбышты билдире албашпайт. Буларды алып салсак 34 тамга калып атат. Ал эми йоттошкон э, ё, ю, я тыбыштары дагы алып салабыз. Анткени булар эки тыбыштын айкашын билдирет. Ыйо, ыя, ые, ыйу деген. Ошондо бизде 30 тамга калды. Эми бул 30 тамгага кайсы 9 тыбышты кошушубуз керек, балдар? Буларга кошобуз 6 созулма үндүнү. Силер созулма үндүлөрдү билесиңер, балдар? 2 тамга менен жазылар. А, э, о, у, ү тамгаларын кошсок 36 болду. Ошондой эле үнсүз к, г, ж тамгалары дагы 2-ден тыбышты билдирет. Мына биздин ошондо 39 тыбыш болот. К, г тамгалары 2 тыбыштын ордуна жүрөрүн өзүнөн кийинки же мурунку үндүлөр аркылуу белгилейбиз. Эгерде өзүнөн кийинки же мурунку үндүлөр жоон болсо, к, г тамгалары к, г болуп тилдин түп жагы менен айтылат. Ал эми ичке үндүлөр менен айтылса, к, г тамгалары ки, ги болуп тилдин орто чени менен айтылат да мурункусунан ичкерет. Мисалы, карга, кузгун, коргон, койчу, кылтак. Ал эми ичкесине көңүл буралык, балдар. Кереге, күзгү, көргөн, көчкү, кирпик. Г, ги тыбыштары дагы дал ушундай к, ки тыбыштары сыяктуу өзгөрөт, балдар. Ал эми ж тамгасы 2 тыбыштын ордунда жүрө тургандыгын
кыргыз тилинин төл сөздөрүнөн жана орус тилинен кирген сөздөр аркылуу байкап көрөлү. Мисалы: жагалмай, жамгыр, жарганат, жылгаяк, натыйжа. Бул кыргыз тилинин төл сөздөрүндө колдонулду, балдар. Кандай тыбышты билдирип атканын байкап турабызбы? Эми журнал, жираф, жандарм, гражданин, тиркаташ, дыжыт тыбышын билдиргенин байкадык. Ал эми, балдар, тилим менен сыймыгым деген сүйлөмдөн асты сызылган сөздү алып, үндүү жана үнсүз тыбыштарга ажыраткылачы. Кана, балдар, канча үндүү тыбыш жана канча үнсүз тыбыш бар экен? Силер бат эле таптыңар деп ойлойм, балдар. Азаматсыңар, балдар. Анда, балдар, үндүү тыбыш деп эмнени айтабыз? Кыргыз тилинде канча үндүү тыбыш бар? Үндүү тыбыш деп өпкөдөн чыгып келаткан аба эч кандай тоскоолдукка учурабай чыкса, үндүү тыбыш дейбиз. Кыргыз тилинде 14 үндүү тыбыш бар. Үндүү тыбыштар 4-кө бөлүнөт: тилге карай, жаакка карай, эринге карай жана үндүн созулушуна карай. Үндүүлөрдү айтканда, тил өтө активдүү катышат. Ушуга байланыштуу тилдин абалына карай үндүүлөр жоон жана ичке болуп экиге бөлүнөт. Жоон үндүүлөрдү айтканда, тил артка карай тартылып, анын түп жак бөлүгү жумшак таңдайды көздөй көтөрүлөт. Ага а, о, у, ы тыбыштары кирет. Ичке үндүүлөрдү айтканда, тилдин учу алга карай жүткүнүп, ортосу таңдайды карай бир аз өйдө көтөрүлөт. Ага э, ө, ү, и тыбыштары кирет. Үндүүлөрдү жасоодо башка сүйлөө органдары сыяктуу эле жаак да катышат. Анын катышына карай кең жана кууш деп бөлүнөт. Кең үндүүлөрдү айтканда, тил таңдайга карай бир аз көтөрүлүп, жаак кең ачылат. Ага а, э, о, ө тыбыштары кирет. Кууш үндүүлөрдү айтканда, тил таңдайга карай бийигирээк көтөрүлүп, жаак анчалык ачылбайт. Ага у, ү, и, ы тыбыштары кирет. Үндүү тыбыштар эриндин катышына карай эриндүү жана эринсиз болуп бөлүнөт. Эриндүү үндүүлөрдү айтканда, эки эрин алга карай жүткүнүп чормойт. О, ө, у, ү. Эринсиз үндүүлөрдү айтканда, эрин алга карай жүткүнбөйт. Ага а, э, ы, и тыбыштары кирет. Үндүн созулушуна карай созулма жана кыска болуп бөлүнөт. Кыска үндүүлөргө 8 тыбыш, ал эми созулма үндүүлөргө 6 тыбыш кирет. Созулма үндүүлөрдү айтканда, кыска үндүүлөргө караганда үн белгилүү өлчөмдө созулуп айтылат. Созулма үндүүлөр сөздүн маанисин өзгөртүп жиберет. Мисал үчүн, сат десек биз бир нерсени сатуу жөнүндө сөз болуп аткан этишти түшүнөбүз. Ал эми саат дегенде биз убакытты билдирүүчү буюмду түшүнүп турабыз. Балдар, үндүү тыбыштын бөлүнүшүн оңой эсиңерге сактап калыш үчүн мен силерге жашыруун сырды үйрөтүп коеюн, балдар. Биз сүрөттөн кыз менен баланы көрүп турабыз. Кыз менен бала дос болушат. Силердин да досторуңар бар. Мына тамгалар дагы дос болуп ээрчишип жүрүшөт экен. Алып айтып көрөлүк. А менен э дайыма чогуу жүрсө, о менен ө, у менен ү, ал эми ы менен и
Мына ушул досторду экиге бөлүп жазып койсок биз тилге карай бөлүнүшүн ажырата алабыз. А, О, У, И тыбыштарынын жоон экендигин билебиз. Ал эми калгандары ичке болуп эсептелет. Абалдар, жаака карай бөлүнүшү дегенде биз экрандагы тоголук эмне бул? Күзгүе балдар, тегерек күзгүнү көрүп турабыз. Анда тамгалар дагы тоголок боло алышат экен. Биз кең үндүлөрдү алганда тоголок үндүлөр деп билсек болот. Кайсы тамгалар тоголок? А тоголок балдар, Э жарым жартылай тоголок, О тоголок, анан Ө тоголок. Демек биз муну кең үндүгө бөлүп койсок болот экен. Ал эми тоголок эмес, У, Ү, И, И тыбыштарын кууш деп билет экенбиз. Ал эми эриңге карай бөлүнүшүнө келгенде балдар, баарыбыз өрдөктү билебиз. Өрдөктүн тумшугун көрдүңөр беле? Мына сүрөттө турат. Мына эриндүү үндүлөрдү айтканыбызда, биздин эриндерибиз өрдөктүн тумшугуна окшошуп айтылат экен. Кайсы үндүлөр? Айтып көрөлүкчү. Кана балдар, чогуу айтып көрөлүк эриндүү үндүлөрдү. О, Ө, У, Ү. Азаматсыңар балдар. Анда эринсиз үндүлөрдү айтканда, биздин эриндерибиз өрдөктүн тумшугуна окшошпой айтылат экен. Бул жашыруун сырды жакшылап эсиңерге сактап аласыңар деп ишенем. Балдар, үнсүз тыбыш деп эмнени айтабыз? Силер жакшы билесиңер, балдар. Өпкөдөн чыгып келаткан аба ооз көңдөйүндө тоскоолдукка учурап айтылса, үнсүз тыбыш деп айтабыз. Кыргыз тилинде 25 үнсүз тыбыш бар экен. Үнсүз тыбыштар кандай болуп бөлүнчү эле балдар? Үнсүз тыбыштарды биз жасалуу ордуна карай, жасалуу ыгына карай жана үн менен шыбыштын катышына карай бөлөбүз. Жасалуу ордуна, жасалуу ыгына карай бөлүнүшүн кийинки класстардан өтөбүз. А силер болсо буга чейин үн менен шыбыштын катышына карай бөлүнүшүн окуп үйрөнгөнсүңөр. Балдар, тапшырмага көңүл буралык. Төмөнкү сүйлөмдөн кара менен белгиленген сөздөн үнсүз тыбыштардын үн менен шыбыштын катышына карай бөлүнүшүн тапкыла. Билимдүүгө дүйнө жарык. Жарык деген сөздү алып, андан үнсүз тыбыштардын үн менен шыбыштын катышына карай бөлүнүшүн тапкыла. Убакыт берейин балдар. Азаматсыңар балдар. Бул жарык деген сөздө А менен Ы үндүү тыбыш экенин билдик. Үндүү тыбыштардын бөлүнүшүн биз жакшы билип алдык, балдар. Эми үнсүз тыбыштардан Ж тыбышы кандай үнсүз тыбыш? Жумшак экенин таптыңар, азаматсыңар балдар. А Р тыбышычы? Уяң экенин. А каткалаң тыбышы? К тыбышы каткалаң экенин билдик. Азаматсыңар балдар. Анда үн менен шыбыштын катышына карай үнсүз тыбыштар жумшак, каткалаң, уяң деп үчкө бөлүнөт экен. Б, В, Г, Д, Ж, З тыбыштарын айтканда үнгө караганда шыбыш көп катышат экен. Ошондуктан биз буларды жумшак үнсүздөр деп белебиз. Ал эми Ы, Л, М, Н, Ын, Ыр тыбыштарын айтканда шыбыш да, үн да катышат. Бирок шыбышка караганда үн басымдуулук кылат. Бул өзгөчөлүгүнө байланыштуу биз уяң деп бөлөбүз. Ал эми үн таптакыр катышпай, жалаң гана шыбыш аркылуу айтылган тыбыштарды каткалаң үнсүздөр дейбиз. Каткалаң үнсүздөргө К, П, С, Т, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Ытш тыбыштары кирет. Балдар, үнсүз тыбыштарды эске оңой сактап калуу жолун силерге үйрөтө кетейин. Силер жаңылмач айтып жүрөсүңөр, балдар. Баарыбыз жаңылмач айтканды билебиз. Анда бул жумшак үнсүздөрдү
дал ошол жаңылмачтай кылып, баттан айтсак, узак убакытка чейин эсибизде калат. Айтып көрөйүн, мен менен кошо силер да кайталап көргүлөчү. Жумшак үнсүздөрдү биринчи жай айтам, байкагыла. Б, В, Г, Д, Ж, З. Эми бата айтабыз, келгиле чогуу айтабыз. Б, Б, Г, Д, Ж, З. Айта алабызбы? Б, Б, Г, Д, Ж, З. Анда ушинтип жаттасаңар, узак убакытка эсиңерде калат. Ал эми уяң үнсүздөрдү кантип атайса болот? Келгиле чогуу айтып көрөлүк. Ыйлыныңар. Ыйлымыңар. Жай айтып көрөлчү. Ый, Л, М, Н, Ын, Ыр. Эми бат айтабыз. Ыйлыныңар. Айта алабызбы балдар? Ошентип жаттасаңар болот. А каткалаң тавыштарды дагы бат айтууга болот. Келгиле чогуу айтабыз. Мени менен кошо кайталайсыңарбы? Анда каткалаң үнсүздөр. КПСТ ФХЧ Ш Ш Ша. Айта алабызбы? Дагы бир жолу айтып көрөлчү. КПСТ ФХЧ Ш Ша. Анда балдар, жай айтам. К П С Т Ф Х Ц Ч Ш Ч. Каткалаң үнсүз 10 тывыш бар экенин билдик э балдар. Мына ушул жашыруун сырларды дайыма эсиңерге сактап жүрсөңөр, унутпайсыңар. Эми балдар, жумшак, каткалаң, уяң үнсүздөр түгөйлүү жана түгөйсүз деп бөлүнүшөт. Жумшак үнсүздөр түгөйлүүгө кирет. Мисалы, Б-нын түгөйү П, В-ныкы Ф, Г-ныкы К, Д-ныкы Т, Ж-ныкы Ш, З-ныкы С. Ал эми түгөйсүздөргө уяң үнсүздөр кирет. Ый, Л, М, Н, Ын, Ыр тывышы. Ошондой эле каткалаңдан Х, Ц, Ч, Ч тывыштары кирет. Бул түгөйлүү үнсүздөрдүн айтылышы бири-бирине жакын болот. Кана балдар, трафарет оюнун ойноп алалык. Билесиңерби, эки сап ырдан турат. Табышмак оюн, анда мунун жообун силер тапкыла. Жашыл ыр болот бактагы, күздө болот сапсары. Алдында 8 саптан турган бош орундар турат. 5-6 сабында ыр деген сөзү табылып турат. Таптык ба балдар? Азама атсыңар, бул жалбырак. Анда балдар, жалбырак деген сөзгө фонетикалык талдоо жүргүзүп көрөлүк. Жал, Б, Рак. Үч муунга ажыраганын көрүп турабыз. Биринчиси туюк муун, экинчиси ачык муун, үчүнчүсү туюк муун болду. Биз туюк муун деген эмне экенин билебизби балдар? Үнсүз менен башталып, үнсүз менен бүтсө туюк муун дейбиз. Ал эми үндүү менен аяктаса ачык муун деп айтабыз. А үнсүз менен аяктасачы балдар? Жабык муун болот. Анда балдар, жалбырак деген сөздө басым кайсыл муунга түштү? Кыргыз тилинде басым дайыма акыркы муунга түшөт. Жалбырак деген сөздө 8 тывыш, 8 тамга бар. Ж үнсүз тывыш. Жумшак. Ж тамгасы аркылуу туюнтулду. Ж тывышы деп айтабыз, Ж тамгасы деп айтабыз. Билебиз э балдар, тамганын аталыштары бар. А үндүү тывыш. Тилге карай жоон, ээринге карай ээринсиз. Жака карай кең, үндүн созулушуна карай кыска. А тамгасы менен туюнтулду. Л тывышы үнсүз тывыш, уяң, түгөйсүз. Эл тамгасы аркылуу туюнтулду. Б тывышы үнсүз тывыш, жумшак, түгөйлүү. Түгөйү П, Б тамгасы аркылуу туюнтулду. Ы үндүү тывыш, тилге карай жоон, ээринге карай ээринсиз, жака карай кууш, үндүн созулушуна карай кыска. Ы тамгасы менен туюнтулду. Р тывышы үнсүз тывыш, уяң, түгөйсүз. Р тамгасы аркылуу туюнтулду. К тывышы үнсүз тывыш, каткалаң, түгөйлү. Түгөйү Г, К тамгасы аркылуу берилди. Балдар, окуу китебибизден көнүгүү иштеп көрөлүк. Төмөнкү
көнүгүн аткаралык. Ыр саптарындагы сөздөрдөн үнсүздөрдүн каткалаң, жумшак, түгөйлү, түгөйсүз экенин аныктагыла. Күрөшүп толкун менен алда суруп, эң алыс эрбелеңдейт жалгыз кайык. Шамалга кайрат кылат, кой улашат, мен-менсей төшүн тосот, канат жайып, мактанат, шылдыңдашат, эч билинбейт. Чуулдап ак чардактар өтөт кайкып. Мына ушул ыр саптарынан балдар биз үнсүз тыбыштардын табышыбыз керек экен. Анда күрөшүп деген сөздү алалык. Бул сөздү 3 муунга ажыратабыз. Күрөшүп. Биринчиси ачык, экинчиси ачык муун. Ал эми үчүнчүсү туюк муун болду. Басым акыркы муунга түштү. Бул сөздө 7 тыбыш, 7 тамга бар. К тыбышы үнсүз тыбыш, каткалаң, түгөйлүү. Түгөйү г. К тамгасы менен берилди. Р тыбышы үнсүз тыбыш, уяң, түгөйсүз. Р тамгасы аркылуу түйүнтүлдү. Ш тыбышы үнсүз, каткалаң, түгөйлү. Түгөйү ж. Ша тамгасы аркылуу түйүнтүлдү. П тыбышы үнсүз тыбыш, каткалаң, түгөйлү. Түгөйү б тыбышы. П тамгасы аркылуу түйүнтүлдү. Мына балдар, дал ушундай кылып бул ыр саптарындагы сөздөрдү өз алдынча аткарабыз. Эми балдар, үндү үнсүз тыбыштардын бөлүнүшүн билдик. Бул эки тыбыштын кандай айырмачылыктары бар экенине көңүлүбүздү буралык. Үндү тыбышты айтканыбызда тоскоолдуктарга учурабай эркин чыгат экен. Ал эми үнсүз тыбыштарды айтканыбызда тоскоолдуктарга учурайт экен. Үндү тыбыштарды айтканда үндү созуп, обондотуп айтууга болот экен. Созулма эмес ы, и тыбыштарында созуп ырдап жүргөндөрүн билебиз э балдар. Мына ошондуктан обондотуп айтууга болот экен. Ал эми үнсүз тыбыштарды болсо созуп айтууга болбойт экен. Үндү тыбыштардан муун жасалат экен. А үнсүз тыбыштар муун жасабайт. А үндү тыбыштарда абанын күчү алсыз болот экен. А үнсүз тыбыштарды айтканда абанын күчү күчтүү болот экен. Мына ушундай өзгөчөлүктөр бар экен. Бул экөөнүн жалпылыктары экөө тең үндү билдиришет. Жаман ойлор жакшы иштерге жол табылат. Алгач жаман ойлорубузду аруулап алып, андан соң жакшы иштерге сапар алалы. Куштун эки канатынын бири илим болсо, экинчиси тарбия. Анда балдар, силер билимдүү, тартиптүү балдардан болот деген терең ишенич менен сабагыбызды жыйынтыктасак, кийинки сабактан көрүшкөнчө сак саламатта тургула.